Урматтуу биздин ата энелер жана биздин сүйүктүү кичинекей бөбөктөр, азыркы биздин оор кырдаалда, карантин учурунда балдардын өнүгүүсүн үзгүлтүккө учуратпоо максатында Хусейн Эсенкожоев атындагы Ысык Көл облустук балдар жана жаштар китепканалык борбору сиздерге кыргыз поэзиясынын өкүлү, таланттуу акын, драматург, котормочу Алыкул Осмоновдун быйыл 105 жылдыгына карата улуу залкар акыныбыздын «Ата журт» чыгармасын тартууламакчыбыз. Жылуу кийин, жолуң кыйын, үшүүрсүң. Кышта катуу бороон улуп, кар уруп. Суугуңду өз мойнума алайын, жол карайын, токтой турчу, ата журт. Түндөр жаман ысык уруп кетпесин, наалат келип ат тизгинин шарт буруп. Азабыңды өз мойнума алайын, из карайын, токтой турчу, ата журт. Жазда башка жел тийбесин, абайла, көпкө турбас муутурган сур булут. Бүт дартыңды өз мойнума алайын, сен ооруба, мен ооруюн, ата журт.